Достор, баарыңыздарга салам алейкум. Бүгүн биз сиздер менен VIP AI Trader KG группа менен торговля кылабыз. Бул жакта бизде биржевой котировкалардан биз сиздер менен соода кылсак болот. Бул жерде бизде валютная пара GBP канадец азыркы учурда сигнал бериптир эле. Биз бул жакта уже бир аз жетишпей калдык. Азыр жаңы сигнал чыгат бул жакта и ушул сигналга биз киребиз. Биз сиздер менен азыр жаңы сигналды күтөбүз и ошол валютная парадан биз сиздер менен сделка ачабыз. Жаңы эле обновление болду. Көрүп тургандай деле, бизде кошумча сумманы 2 эсеге көбөйтүп туруп сделка ачабыз дейт. Бирок биз сиздер менен азыр 100 доллар менен баштайбыз и сигналды күтөбүз. Сигнал келгенден кийин эле биз валютная парадан тандап, ошол валютная парадан сделка ачабыз. Валютная пара келди. GBP канадецтен биз 5 мүнөткө сатат экенбиз. Биржага киребиз, валютаны тандайбыз. 84% экен бул жакта. 5 мүнөткө ылдыйга ачабыз 100 долларга. Итак, достор, GBP канадецтен биз бул жерде туура эмес ачып коюптурбуз. Сигнал 2 мүнөткө келиптир эле, бирок биз 5 мүнөткө ачып алдык. Бирок бизде бул жерде сделкабыз уже плюска жабылмак экен. Давайте биз сиздер менен эми башка котировкадан, башка валютный сигналдан биз сиздер менен сделка ачабыз. То есть бул жерде бизде 5 мүнөттөн эмес, а 2 мүнөттөн дагы сделка сигналдар келиши мүмкүн да. Ошондуктан биз сиздер менен байкап турабыз. Кайрадан эле GBP канадец. Бул жерде бизде уже сделкабызды 5 мүнөткө сатабыз деп көрсөтүп атат. GBP канадецтен 5 мүнөткө дагы эки сделка сатып берем. Отлично, биздин VIP AI Trader KGибиз сделкабыз плюска жабылды деп оповещение берди и биздин сделкабыз дагы плюска жабылды, туугандар. Эми болсо кийинки сигналды күтөбүз и кийинки сигналга даярданабыз. Жаңы сигнал келди. Валютная пара канадец японская иенадан копировать этебиз и платформага кирип, ушул котировканы издеп табабыз. Мынакей, 81% экен. Бизде бул жерде 5 мүнөткө сатабыз деп сигналды жөнөттү. Сделкабызды ылдыйга ачабыз. Экинчи сигналыбыз дагы плюска жабылды. Биздин ботубуз көрсөтүп турат сделкабыз плюска жабылды деп, и биздин сделкабыз дагы уверенно плюска жабылды, туугандар. Отлично, кийинки сигналды күтөбүз. Сигнал 2 мүнөттөрдүн ичинде кайра жаңыланып жөнөтүлөт. Кийинки сигналыбыз GBP AUD болуп атат. 5 мүнөткө ачат экенбиз сатууга. Биржага кирип, валютаны табабыз и 5 мүнөткө сделкабызга сатабыз. Бул ботту кантип алат деп сурап атсаңыздар, ссылка бул боттуку описанияда болот ушул видеороликтин же болбосо комментариянын башында болот. Болгону AI Trader KGге өтөсүздөр, регистрация өтөсүздөр ссылкасынан и счетуңуздарды 20 долларга толтуруп эле бул VIP каналга сиздер доступ алсаңыздар болот. Итак, үчүнчү сигналыбызга акыркы 1 секунд и сделкабыз плюска жабылды, туугандар. И как вы көрсөтүп тургандагыдай эле, бизде ботубуз дагы AI Trader KG сделкабыз плюска жабылды деп сигналыбызды жыйыктады да. Вот, отлично, достор. Мен ойлодум эле, бул жерде сделкабыз азыр минуска жабылып калат го деп, но успешно сделкабыз плюска жабылды, туугандар. Ушундай точный сигналдарды сиздер только VIP AI Trader KG каналдан алсаңыздар болот, достор, боттон. Итак, кийинки сигналыбызды күтөбүз. Кийинки сигналыбыз дагы где-то бир мүнөттөн кийин келет. Даярданабыз. Кийинки сигнал евро GBPден келди. Копировать этебиз, платформага кирип, евро GBPни тандайбыз. 86% экен, жакшы эле процент выплаты. 5 мүнөткө жогору ачат экенбиз. Биздин төртүнчү сделкабыз минуска жабылды и получается, бизде ботубуз сумманы 2 эсеге көбөйткүлө деп бул жакта бизде сообщение жөнөтүп атат. Кийинки суммабызга биз сиздер менен 100 долларга эмес, а 250 долларду даярдап коебуз. 10-15 мүнөттөн кийин кайра торговляга отуруп атамын. Азыр бизде кийинки валютная параны уже жарыялайт. Бул жакта бизде сумманы 2 эсеге көбөйткүлө деп как раз оповещение келиптир. Биз акыркы сделкабызды минуска жаптык. Бул жакта биз 250 долларга суммабызды даярдап коебуз. Сигналыбыз келди. AUD швейцарский франктан копировать этебиз и бул жерде биз 2 мүнөткө ачат экенбиз. 2 мүнөткө сделкабызды сатабыз. Сигналыбыз уверенный плюска жабылгандыктан, биздин статистикабызда уже сделка плюска жабылды деп сигналыбыз жөнөтүлдү. Кийинки сигналга дагы даярданабыз и сумманы биз сиздер менен 100 долларга кайра түшүрөбүз. Жаңы сигнал келди. Валютная пара AUD канадецти, валютная пара AUD канадецти тандайбыз и сделкабызды 5 мүнөткө сатат экенбиз. Акыркы 5 секунд калды сделкабыздын жабылышына и бул сделкабыз плюска жабылды, туугандар. Итог: бизде бир, эки, үч, төрт, беш опцион плюс и эки минус болду. Давайте акыркы сигналыбызга кирели и ушул менен биз сиздер менен соодабызды токтотойлу. Биз сиздер менен 70 895 долларга уже көбөйтүп койдук. Дагы бир 100 долларга ачсак, уже 71 000 долларга чейин балансыбызды көтөрүп коет экенбиз. Ушундай сигналдарды сиздер дагы алсаңыздар болот, баардыгы бекер. Сиздер болгону ботко киресиздер и ошол жактан счет ачып, счетуңуздарды толтуруп, бул VIP AI Trader KGге кошулуп, сиздер дагы сигнал алып, сиздер дагы акча тапсаңыздар болот. Ссылкалардын баардыгы видеонун описаниясында болот же болбосо комментариянын башында AI бот деп турат, ошол жактан өтүп кирип, катталып жана кошулсаңыздар болот. Кийинки сигнал келди. Кайрадан эле ушул валютная пара AUD канадецтен 5 мүнөткө сатат экенбиз. 5 мүнөткө сделкабызды сатабыз.